Саламатсыз ба? 90-жылдары жерлерди жеке менчикке бергенде эл катары мага да эл сөтүн күрүштөгөн. Бирок ал кезде шаарда жашап иштеп тургандыктан мен жерди пайдаланган эмесмин. Кийин айлык барсам мен жерим башка адамдар иштетип жатыптыр. Мага салык төлөгөн үчүн жериң айыл өкмөттүн баласына өттү деп гана айтышты. Эми мен ушул жерден калып калабымбы? Сиздин жеке менчикти эч ким тартып ала албайт. Эгер ал мамлекетке алынса, анда компенсация төлөнүп бериш керек болчу. Биз сизге акысыз кеңеш берүүгө даярбыз. Кыргызстандын бардык аймактарында акысыз юридикалык көмөк көрсөтүү борборлору иштеп жатат. Өзүңүзгө жакын борбордун дарегин 0312 65 34 47 номер аркылуу билип алсаңыз болот.